Ошол силерге жумуртка алып келдим. Бүгүндөн баштап 10 сом эмес, 20 сомдон сатасыңар. Аке, эмнеге баасын көтөрүп койдуңуз? Бул региондо бир эле менде бар. Эл кыйналып калат да. Эл каякта кыйналат? Азырынча буну жумуртканы алганга мажбур. Кааласа деле, каалабаса деле ушул жумуртканы алат, анткени бир эле менде бар. Салам алейкум, кандай? Так, томат башталыш керек эле. Май, жумуртка барбы анан? Ооба, бар. Жумурткалар канчадан экен? Канчадан болуп атат жумурткалар? 20 сомдон. Кандай? 20 сомдон. Эй, иним, кандайча 20 сомдон? Мурдагы күнү эле 10 сомдон алып атпадыкпы? Эмне, сразу же эки эсе кымбаттаттыңарбы? Эй, иним, кичине элди ойлобойсуңарбы? Элдин алып аткан зарплаталары эчтекеге жетпейт. Жумуртканын ээси баасын көтөрүп коюпту да, кымбат десем да көнбөй койду. Э, иним, көтөрөгөн бир эле ушул жумурткаңар калды эле. Көрөбүз кантип сатат экенсиңер. Салам алейкум. Э, уктуңарбы? Мурдагы күнү жумуртка алайын деп кирсем магазинге, жумуртка да баасы эки эсе кымбаттап кетиптир да. Канча болду? 20 сом болуп кетиптир. Э, андан 3 күн мурда кирсем, 10 сомдон берген болчу. Анан экинчи жолу кирсем, 20 сомдон деп атпайбы. Э, келгиле, анда биз да бойкот кылайлы. Тууган, урук, тааныш, дос, ошондойлорго айткыла: жумуртка кичине албай турсаңар, эчтеке болбойт. Көрөсүңөр, ошондо айтасыңар, баасы түшөт и элге да кичине пайдабыз тиет деген ойдомун да. Э, достор, молодец. Э, ассалому алейкум, иним, кандай, жакшыбы ден соолуктар? Эмне болду, жумурткалар сатылдыбы? Жок, сатылган жок. Акчасын а? Сатылган жок. Эмнеге? Эл ушу баасын көтөрүп коюпсуңар деп албай койду. Эмнеге албайт? Билбейм эми. Так, анда, иним, баасын 15 сомго түшүрөлү, э? Майли, ошондой кылсак жакшы болот. 15 сомго түшүрсөк, кийин алат окшойт. Макул да, келем, а, бар. Бизче ошого биз бойкот койбосок, ким коет? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, иним? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Эмне болду, жумурткалар сатылдыбы? Жок, сатылган жок. Эмнеге? Баасын биз түшүрдүк го. Ошол күндөн бери эч ким албай атат. Эмне кылсак экен? Анда бүгүндөн баштап өз баасын өз ордуна түшүрдүк. Мурда канча сом сатылган болсо, азыр деле ошончо сомдон саткыла, 10 сом боюнча калсын. Мен болсо элге чыгып кечирим сурап коем. Менин кечиримимди айтып койгула баарына.